Сиздерге жана үй бүлөңүздөргө тынчтык каалайбыз, амансыздарбы? Биздин жаратуучубуз болгон Аллах адам баласына мындайча айтканда мыйзамдаштырып берген эки майрам бар. Бул Курбан айт болсо, экинчиси Орозо айт. Аны менен бирге катар эле адам баласы мусулман адам жумасына бир жолу келүүчү жума күндү өздөрүнчө майрам катары эсептешет. Ал күнү жуунуп, жакшы таза көйнөктү кийип, жума намазга барат. Соодасын кээ бир адамдар соодасын токтотот, тууган уругуна барып конок болот, коноктошот дегендей. Ал эми биз New TV телеканалы жума күнү дайыма 21:30 чыгуучу Ислам бүгүн программасын дайыма эфирге чыгарабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ошентип 2017 жылдын декабрь айында жолугушуп турабыз. Бүгүнкү көрсөтүүбүз албетте мына ушул сиздерден келген суроолорго жооп алуу болмокчу. Көптөгөн суроолор жоопсуз калган, мына ошол суроолорго жооп алып бергенге аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, сурооңуздарды экранга берилген WhatsApp номуруна жазсаңыздар болот. Анда биздин көрсөтүүбүзгө келген конокторду тааныштырсам, биздин көрсөтүүбүздүн сыйлуу коноктору Юсуф Сайпиев, Ак Өргө конушунун имамы, Көмөктөш бол коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси. Кош келиңиз. Ошондой эле Нуржигит Кадырбеков, Иман фондунун жетекчиси. Кош келиңиз. Бүгүнкү кылган ибадаттарыңыздар кабыл болсун. Жогоруда уккандай эле биздин канал ушул көрсөтүүнү 1 саат түз эфирде алып барат. Көптөгөн суроолор келген, ошол суроолор жоопсуз калбасын деп, бизге көп келген суроолорду сиздерге азыр беребиз, жооп бергенге аракет кылалы. Ошондой эле жакында мына Босогодо 2018 жылы кирип келе жатат. Кээ бир адамдар мына ошол жаңы жылды биз белгилейбиз, майрамдайбыз деп айтышса, кээ бирки инсандар жок, биз балатыны тегеренбейбиз, Аяз Атадан белек күтпөйбүз, биз андай майрамды белгилебейбиз деген дагы адамдар бар экен. Деги эле жаңы жылды майрамдоо керекпи? Жаңы жыл кайдан келип калган? Мына ушул туурасында сиздерден биринчи жооп уксак. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу мусулмандар. Бул негизи жыл санак боюнча хижри, милади деп экиге бөлүнөт. Хижри жыл санагы бул 1439 жыл. Бул пайгамбарыбыздын хижрат кылган Меккеден Мединага көчкөн жылынан башталып эсептелген жыл. Ал эми милади жыл деп ошол Иса алейхисаламдын туулган жылына байланыштырып, ушул 2018 жылга келип отурабыз. Негизи ар бир коомго Алла Таала өзү ошол ар бир үммөткө, ар бир динге өзүнчө бир майрамдарды түшүргөн. Ал эми негизи исламда жана алып баруучу айткандай эки чоң майрам бар: Курбан айт жана Орозо айт майрамы. Мына ушул майрамдар түздөн түз биз мусулмандарга тиешелүү майрам. Ошол майрамдарды биз шан шөкөт менен, кубануу менен, сагынуу менен күтүп алып майрамдайбыз. Ал эми бул жаңы жыл болсо биздин Кыргызстан мамлекетинде ошол кызыл менен белгиленип, бул мамлекеттик деңгээлдеги ушул мурдатан калыптанып калган бир майрам. Ал эми ал майрамга биз мусулмандардын мындай тиешебиз жок. Кимдердин майрамы болсо ошолор майрамдайт. Аларга уруксат, аларды биз эч кандай тыюуга, аларга тоскоолдук болууга укугубуз жок. Себеби мына Орусия өлкөсү канчалык улуу өлкө жана Москва шаары канчалык чоң шаар. Ошол Москва шаарында, Лондондо ушундай бир айт, Курбан айттарда мешитке батпай калып, сыртта дагы адамдар миңдеген, миллиондогон адамдар айт намаздарын окуйт, Курбан айт намазын окуйт. Алар деген ошол өзүнүн мамлекетинин диниге карабастан мусулмандарды сыйлап, ошол шарт түзүп, коопсуздугун сактап, ошондой чоң шаарларда биздин мусулмандарга ушул майрамдык шаны шөкөт түзүп, мындайча айтканда уруксат берип, площадьтордо биз намаз окуп келебиз Москва шаарында. Ал эми биздин өлкөдө дагы ошол жаңы жылга тиешелүү адамдар ошол жаңы жылды тоссо,
площадьта тособу, кайсы жерде тосот, аларга дагы биз мындай жакшы көз караш менен болушубуз керек. Эч кандай мындай бир тыюу, аларга бир кесе айтуу менин оюмча, жеке оюмча дурус эмес. Себеби биздин мусулмандар дүйнөнүн ар бир жеринде жашайт, ар бир жеринде ошо мечиттери бар, азан айтылат, жана сыртта дагы намаз окуганга, орозо кармаганга, хиджаб кийип жүргөнгө уруксат бар, мусулман эмес өлкөлөрдө дагы. Мына ошондуктан менин көз карашымча кайсы диндин өкүлдөрүгө тиешелүү майрам болсо, алар майрамдай берет. Кандай? Биз кайсы өлкөдө жашап туруп, өзүбүздүн майрамды майрамдагандай эле. Нуржигит мырза, мусулмандардын көпчүлүгү бул жаңы жыл майрам күнү дейт да, мисалы Аллах ширк кылгандарды кечирбейт. Бул күнү дейт биз көпчүлүгүбүз дейт балатыны айланабыз. Бизге дейт жанагы Аллахтын биринчи үйү болгон ошол Мекке ажы сапарына барганда гана айланчу, мына ошол өзүбүздүн айлана турган балатыга айланбаш керек. Мына ошентип биз ошону айланган убакта дейт биз Аллахтан суранбай, ошо балатыдан сурангандай болуп, аяз ата, аяз эне, аяз кыздан сурап, ошондой эле мисалы мусулман адам дейт замзам суусун иче турган болсо, бул майрамда шампанский атылат, коньяк, винолор ичилет, мына ошону ичип тост айтылып, мына ошолордун баары ширк болот деп майрамдабайбыз деп жатат да. Мисалы сиз көптөгөн өлкөлөргө бардыңыз, көп жерлерге майрамдарын көрдүңүз. Сиздин барган жерде бул майрам кандай тосулат? Бул биздин бир тууган мусулмандардын бул пикирине сиз эмне дейт элеңиз? Кеп жаңы жылды тосуш керек, же тоспош керек, аны мындай тосуш керек, тигине тосуш керек дегенде эмес, кеп ынтымакта. Мисалы, кансыз согуш деген болгон. Кансыз согуш деген бул идеологиялардын келишпестиги да. Элестетип көрүң. Чыгыш тарап Европа, Россия, Советтер Союзу коммунизм болуш керек деген, ал эми Америка баштаган батыш тарап демократия болуш керек деген, буржуазия болуш керек деген, рынок экономикасы. Ушул болгон ишенимдин негизинде аз жерден согушуп кете жаздаган да, эки лагерге бөлүнүп, дүйнө бири менен бири тирешип турган канча кылымдар бою. Бул деле ишеним маселеси. Бирөөлөрү тосса болот деп атат, бирөөлөр тоспош керек деп атат. Адамдын ишеничин сыйлаш керек, ким эмне кылса ошо кылсын. Бирок тоспогондор айтпай эле, тоспой эле койсун, айткандар айтпай эле. Тоса тургандар айтпай эле, тоса берсин да. Мени өкүндүргөнү ушунун тегерегинде бир чоң талаш-тартыштар болуп атат. Facebook бетин кара, социалдык түйүндөрдө, интернетте бирин бири каргап челегенге чейин, бири кордогонго чейин барып атат. Эң ыйыгы адамдын ар намысы, адамдын көңүлү. Биз ушу адамдардын ар намысын, көңүлүн кордогонубуз үчүн дагы, зулумдук кылганыбыз үчүн дагы жооп беребиз, кеп мына ошондо да. Ошон үчүн эгерде тоспош керек болсо, мындай анын да жол жобосу бар. Кантип айтыштын, тосуш керек болсо мындай жол жобосу бар. Сөз бирин бири сөгүп, уруп, андан бир пайда таппайбыз. Бул биринчиден. Экинчиден, эми ким айтты, жаңы жыл тосуштун бир мисалы, ажылыкка барганда өзүнүн шарттары бар. Турабыз, сай кылыш керек, таваф кылыш керек, Муздалифада бір түн жатыш керек, Арафатка чыгыш керек. Анан жаңы жыл тоскондо сөзсүз арчаны айланыш керек деген бул мыйзамда жок, жободо жок. Каяктан чыгарып атат аны билбейм. Ошон үчүн бул деле мындай бир талкуулай турган маселе эмес да. Эми балдар оюн зоок катарында, көңүл ачуу катарында бир программалар болуп атат да. Көңүл старттарда кээде чуркайсың, кээде жарышасың, кээде бир башка түрлөрүн табасың мелдештин. Же болсо оюн зооктун ошондой эле ниет менен болуп атат деп бир жакшы күмөн кылыш, бул дагы мусулмандын сыпаты да. Анан кийин мени өкүндүргөнү бирок ушул арчанын символу болуп калганы жакпайт. Анткени канча бейгүн арчалар кыйылып атат да, миллиондогон, миллиарддаган. Бирок мен барган өлкөлөрдө Советтер Союзу мурдагы, эми биз ошондой болгонбуз да. Россия, Кыргызстан, Азербайжан, Армения, Казакстан андай бир да жерде тоспойт. Мисалы, япондор жаңы жыл менен иши деле жок. Батыш Европада Крисмас деп көбүрөөк 25 декабрдан баштап Иса пайгамбардын туулган күнүнө көбүрөөк ыкташат. Анан бизде эмнегедир ушул майрам бир гана Советтер Союзунда ушунчалык баягы шампан символу болуп, арча символу болуп, андан кийин түн менен уктабай чыгыш керек, салют атыш керек деген бизде гана бар да. Бул кеп исламда эмес, кеп диндердин бөлүнүшүндө эмес, ошол Европада, Америкада биздегидей тоспойт, таптакыр башкача. Ошол 31 декабрь күнү түн менен телевизор көргөндөр деле көрбөйсүң, кадимки деле уктап, кадимки деле эс алып чыгышат да. Кийинки суроом, мына ошол жаңы жыл күнү ошол Нуржигит мырза айткандай, ал тособу, тоспойбу, элге жарыя кылбай эле тосо болот. Эми бул сөз мусулмандарга тиешелүү да. Мусулман адам мына ошол 31 декабрь күнү кандай тоскону жакшыраак болот? Эми мусулмандарга таптакыр тиешеси жок майрам болгондуктан 13 июнь, 31 декабрь, 1 май,
30 сентябрь бул бардыгы бирдей эле күндө болуш керек. Негизи исламда да жыл жаңырат. Анан башында айтып өткөндөй 1439 жылда азыр. Анан бул кайсы күнү жаңырат? Ошол Мухаррам айынын биринде жаңырат. Бирок исламда дагы жыл жаңырганы менен ал күндү исламда эч ким белгилебейт. Кийинки жылга өттүк депчи. Бул дагы Рамазан айына окшоп 10 күн жылып турган эсеп менен болот. Андыктан мусулман киши ошол мындай амал кылып чыксын деп биз жобо киргизе албайбыз да. Мисалга кадимки эле күнүмдүк турмушунда айкын түнү менен элдин жанагы күнөө кылып аткандарга дуа кылып чыксын, же мынча зикир кылалы, же мынча Куран окуй калайлы деп атайын ошол күнгө белгилеп туруп амалдарды киргизгенге да болбойт. Кадимкидей эле бүгүнкү түндө эле өтө бергени абзел. Ушул суроо бергендин өзүнүн негизи бар. Кээ бирки биздин намаз окуган замандаштарыбыз, мекендештерибиз дейли, ушул бүгүнкү 31 декабрь күнү көптөгөн жаман нерселер болуп атат, шампан, винолор ичилип атат, туура эмес иш болуп атат. Биз ушул 2 рекет намаз окуйлу, тахажжуд намазын окушубуз керек деген пикирлер бар. Мына ошондуктан ушул суроо келип чыкты. Демек, кадимкидей эле күн өткөрүш керек экен. Норуз менен жаңы жылды биздин адамдар мындай бирдей кабыл алган учур болот экен да. Сиздин оюңуз боюнча Норузду адам баласы кандай өткөрүш керек? Кээ бир айтат, Норуз деле бул мусулмандардын майрамы эмес дейт. Сиздин оюңуз? Бул мусулмандардын майрамы эмес деген чындык эле. Анткени зарастризм жанагы отпарастардын заманында калган да. Бул эми байкасаңыз араб өлкөлөрүндө майрамдалбайт, перстерде, Иранда да. Билесиз, исламга чейин ал жакта отпарастардын майрамы болгон, анан баягы күн түн тең элди деп ошол мезгилде майрамдашкан. Бирок муну деле баягы бир талаш тартыштын предмети кылбай эле коюш керек да. Адебиз будебиз арабызда бир дагы адам жок, мисалы сүмөлүк жебеген. Сүмөлүк адал эле тамак. Ушундай бир анан кандай болуш керек? Анын деле мындай жол жоболору жок. Туура эле айтып атат, мына күндөрдүн баардыгы бирдей 365 күн. 1-январбы, 21-мартпы, же 2-сентябрбы, 6-сентябрбы. Бирок бир дегени билишибиз керек да, мамлекеттин мыйзамдарында сыйлаш керек. Мисалы, ошол эле жеңиш күнү, ошол эле эгемендүүлүк күнү, ошол эле билим күнү, булар деле майрам. Бирок мамлекеттин майрамы, динге тиешеси жок. Анан баягы диний майрам, диний эмес майрамдарга таптакыр сый-урмат болбош керек деген өзү туура эмес. Анткени канча адамдар ошол жеңиш үчүн мисалы канын төккөн, эгемендүүлүк үчүн канча адамдар башын берди. Анан Норузда деле эми эл ошентип бул мамлекет атайын эс алгыла иштебеген күн дегенден кийин муну башкача өңүттөн деле динге байланыштырсаң болот да. Эмне себептен дегенде тууган туушкандар менен катышуу, мамиле кылуу бул өтө жакшы нерсе динде. Ошондой майрам күндөрү мамлекет эркиндик бергенден кийин, иштебе деп уруксат бергенден кийин туугандар топтолушат. Анан ошол мезгилде майрамдын берекеси менен ак дасторкон жайып, бирин-бири чакырып, көңүлүн алып, катташып, анча-мынча бата кыла турган жерлерге барып бата кылып, анча-мынча баягы көрүндүк бере турган жерге барып көрүндүк берип, сүйүнчү бере турган жерлерге барып сүйүнчү берип, бирин-бири көңүлүн көтөрүп турса жакшы эле нерсе да. Анан ибадат маселеси бул дайым болчу нерсе. Бирок мусулмандар ушундай бир нерселерди талашып, убактысын кетирбей, өздөрү көбүрөөк зикир кылып, өздөрү көбүрөөк намаз окуп, өздөрү көбүрөөк илим билим алып, бирөөнө бири жакшылык кылып, садага зекет берип өткөргөн дагы жакшыраак. Баягы ислам 5 нерсеге курулган деп коет, бул баягы намаз, зекет, ажылык, келме айтуу, ушул сыяктуу нерселер. Бирок ушул 5 нерсенин үстүнө курулат да. Фундаменти бул 5 нерсе. Ушул 5 нерсени кылып алып биз мусулманбыз деп жүрөбүз, бирок мусулман болуш үчүн мамилеге так болуш керек, адеп болуш керек, сый-урмат болуш керек. Ошолорду кылбай туруп эле анан кийин Норуздан өтүш керек, жаңы жылдан өтүш керек деп туруп талаш тартышканга убакытты көп кетирип атабыз да. Ушул аркылуу исламга дагы кээде мындай туура эмес пикирлер пайда болуп атат да. Биз өз талашпа деген пайгамбар алейхисаламдын дагы ушундай маанидеги хадиси бар. Анткени талашуу жүрөктөрдү алыстатат, азыр коомго ынтымак керек. Рахмат. Биз ушул сиз айткандай баягы социалдык баракчаларда талкуу болгон нерселерге туура жооп алдык деп ойлойбуз. Эми биз көрсөтүүбүздүн башында айткандай, телекөрүүчүлөрдөн келген суроолорго өтсөк, суроого жетишип калганга аракет кылалы. Анткени ушул 2017-жылдын ичинде келген суроолорду жоопсуз калтырбаш керек. Эми биринчи эле суроо дал ушул жаңы жыл боюнча деле айтылыптыр. Биз жыл сайын жаңы жылга торт жасайбыз, өзүбүз намаз окуйбуз, жасасак болобу деген суроосу бар экен. Бул сурооңузга мындай жооп берет элем. Эгер ошол торт жасаган жайда иштесеңиз, ошол 12 ай бою күнү түнү ошо торт менен алектенсеңиз, ошо жаңы жыл келип калса, жаңы жыл деле ошо сиздин жумушуңуздун катардагы күнүндөй болуп
өтүп кете берет ошол күнүмдүк жасаган жумушуңуз болуп катары. Ал эми өзүңүз намаз окусаңыз, анан жыл бою башка жумушту кылып эле ошол жаңы жылга келгенде ошол торт жасай калайын деп ошол жаңы жылга арнап атайын жасасаңыз, мусулмандын аброюна негизи туура келбей калат. Андыктан сиз ошол жыл бою ошол ишти кылган болсоңуз, анда катарда күн катары кете берет эле. Мечит салууга документ бүтүрүүнүн жолдорун айтып коесуздарбы деген суроосун берген экен. Эми бул мечит салуу боюнча атайын казыяттар бар, 9 казыят. Ошол жерге барсаңыздар, мечит жана медреселердин атайын бөлүмү бар. Ошол кишиге барсаңыз, ошол киши сизге бардык документтерди айтат. Эң негизгиси мечит жана медресе жеке адамдын менчигине курулбайт. Сөзсүз түрдө айыл өкмөткө же казыяттын баласына өткөрүш керек. Андан кийин башка жумуштарды ошолор түшүндүрүп берет. Башка диний агымдарга кирип кеткен мусулмандарды камап койгондон ордуна түшүндүрүү иштерин жүргүзсө болобу? Нуржигит мырза, биз камап гана тим болбостон мүмкүн түшүндүрүү иштерин жүргүзсөк, бул иштин алган болобу же сиздин пикириңиз кандай? Эми түшүндүрүү иштерин жүргүзбөй атат деп ким айтып атат? Мисалы, муфтият жылына миңдеген иш-чараларды уюштурат. Жылына 365 эле күн бар. Бирок муфтияттын кылган иштерин карасаңыз, 1000ден ашып кетет да. Жоокейлердин арасында жүрөт, түрмөлөргө барып атышат, кылмышкерлердин арасында жүрөт, студенттердин арасында жүрөт, окуучулардын, мугалимдердин бардык жерде динди туура түшүндүрүп атат бул инсандар. Бул бир. Экинчиден, имам фонду деле окутуп атпайбы? Мына мисалы Кыргызстан боюнча бир 2700 имам бар, ошонун 2300-ун окуттук. Улам окута берип, азыр бир 5000 имамды окуттук да. Болгондо дагы диний предметтерге дагы, социалдык предметтерге дагы, ошол эле IT технология, тайм менеджмент, риторика, улуттук маданият жана дин чөйрөсүндө мамлекет саясат деген предметтерге окутуп атпайбызбы? Ушул жагы дагы бар. Бирок мен суроону түшүндүм. Баягы жазалоо методуна караганда жумшак, алдын алуу методу. Азыр эми СМБ жалаң эле баягы атып камап атат деген сөз да туура эмес. Анткени биз ошол коопсуздук кызматынын атайын кызматкерлери бар, өздөрү демилге көтөрөт, имам фондун муфтиятты чакырып, элди кадимкидей кыдырып атабыз, ошондой нерселерге жол бербейли депчи. Азыр эми билесиздер, ким адамдардын жүрөгүнө биринчи жетсе, ошол жеңиш ошонуку да. Ошон үчүн биз мамлекеттик структуралар менен биргеликте коомдук фонддор, муфтият адамдарга биринчи жетип, туура динди түшүндүрүп калбасак, динди бурмалап түшүндүргөндөр биринчи жетсе, жүрөккө кирген нерсени кайра чыгарып, ордун толтурганга караганда бош турган жүрөккө эртерээк жеткен маанилүүрөөк да. Бул боюнча багыттуу системалуу иштер болуп атат. Болгондо дагы 2014-жылы билесиз, мамлекеттин дин саясаты тууралуу атайын концепция кабыл алынган, ыраттуу иш кетип атат. Рахмат. Саламатсызбы? Дуа кылганда алаканды жайып дуа кылыш керекпи же мындай эле ичинен дуа кылса кабыл болобу деген суроосун берген экен. Эми дуалардын дагы ар кандай эмелери бар. Мисалга намаздан кийин тиленип дуа кылганда, бирөөгө бата бергенде кол көтөрүп дуа кылыш керек. Ал эми мисалга даратканага киргенде, чыкканда, кийим кийгенде, жана болбосо жолго сапарга чыкканда, жана рулда баратканда, мүрзөнүн жанына баратканда кол көтөрөм деп анан кырсыкка учурап отурбаш керек. Ошол ичинен эле дуа кылып коюш керек. Кол көтөрүп жанагы гана ошол дасторконго бата кылганда, анан ошол намаздан кийин дуа кылганда кол көтөрүү керек. Анан башка маалдарда ичинен эле дуа кылып койсо болот. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Биз келинчегим экөөбүз намаз окуйбуз. Ата энем бир туугандарым жаңы жыл тосот. Биз эмне кылсак болот деген суроосун берген экен. Ата энеге жаңы жыл туурасында айтуу кыйын болуп калат деп көп айтат да. Мен тоскум келбейт, бирок жаңы жыл тосот менин ата энем деп. Мына ошол сыяктуу суроо экен. Буга кандай дейбиз? Эми бардык нерсенин өзүнүн ыкмасы бар. Жана түшүндүрүү жолу менен эми ата энеси эмне болсо да ата эне аларды дайым сыйлаш керек. Качан ата эне ошол бир нерсе арам нерсени кылгын деп буйруп мажбурламайынча, алардын кылган жоруктарына биз катуу айтпашыбыз керек. Тескерисинче биз үлгү болушубуз керек. Өзүбүздүн дуаларыбызда, баталарыбызда, үгүт насаат иштерибизде эң биринчиден ошол туугандарыбыз, жакындарыбызга дуа кылышыбыз керек. Анан катуу айтканга болбойт. Ата энени сыйлаш керек. Мен бир репликасым болобу ошо. Мисалы илгери биз бала кезде орозо тутат десе, биз орозо тутабыз деп чоң кишилер айтса, түшүнчүмөсмүн да, бир чымчык окшогон бирдеке болот болуш керек, ошону тутуп алып болуш керек. Орозо деген кандай болот экен, кантип тутат деп эртеден кечке аңдычумун, бирок тиги эле тутулуш эмес. Анан бир күн тутуп койдук, эки күн тутуп койдук десе, такыр түшүнчүмөсмүн да. Ушул бир түшүнөлүчү, жаңы жылды тосуу деген өзү эмне? Эгерде тууган тушкандар келип калыптыр деп дасторконду жайып, баарлашып телевизор көрүп отурса,
ушул тоскон же болбосо тоскон дегенде эле сөзсүз шампан аттырып, анан кийин жанагы арсиядан бирдеме тилегенди айтып атабы. Бул нерсеге дагы так түшүнүк берип алыш керек да. Мисалы эми ушул күнү айтып атам го, жумуш күнү болгондон кийин 4 күн эс алып бергенден кийин тууган тукумдар келет. Анан алар менен баарлашып, сүйлөшүп, телепрограммаларды көрүп отургандар деле антип отурбу, мынтип отурбу дегенге эмнең акысы бар. Адал тамак болсо намазын окуп коюп, ага тыюу деле болбош керек да, мындай чектен ашыш деген болбош керек. Анан кийин бирок жанагы ушул жыл бизге бакыт берсин деген сыяктуу жанагы Кудайдан башкага суранган нерселер болсо, ошон үчүн намаз окуп атпайбы? Илим билим болсо түшүндүрүп койсун. Бул мындайраак турарак. Сыйынганда Кудайга сыйыныш керек, анан кийин дасторкон үстүндө отурган деле жакшы нерсе, туугандар менен баарлашкан деле жакшы нерсе деп хадиске байланыштырып койсо, эми ниетке жараша болуп атпайбы? Ошон үчүн тосуп атат дегендин өзүнө эле бир трагедия кылып эле баягы негатив кылып көрсөтө бергендин өзү коомдо баягы динчилдер, динчилеместер, светтиктер деп бөлүнгөн ошондон пайда болот экен да. Анан дагы кошумчалай кетсек, бул негизи мындай көйгөйлөр акырындап өзүнүн убактысы келгенде бул жоюлуп кетүү нерсе, ага кыжаат болбош керек. Мына мисалы үчүн биз 10 жылдан бери ошол имамдык кызматты кылабыз. Андан мурдараак мисалга Союз учурун ошо кулаган учурдан бери мисалы үчүн ошол каза болгон жерлерде массалык түрдө кишилер ичкен жерлер болгон анан 4-5 жылкылар союлуп кетчү, ошондой эле 3 күндөп коюлуп баягы каза болгон киши коюлуп маркум коюлбай калчу. Мына ушул нерселердин баарын биз акырындык менен элге сиңдирип айттырып келип, мына азыр ичкен жер жок, өлгөн жерде ичкен киши калбай деле калды, бир күндө коюлуп калды. Исрап коочулукка барбай адамдар түшүнүп ошол бир кой менен, бир уй менен же бир эле жылкы менен чектелип калды. Мунун баары ушул убакытты талап кылат. Ага кыжаат болбош керек. Элге, ошол карапайым элге, төмөнкү деңгээлдеги адамдарга ушул акырындап жеткире берсек, мунун баары оң жолуна түшөт деген үмүттөбүз. Рахмат. Кийинки суроо. Балам башталгыч мектепке барат. Акыйкасын бере элекпиз, азыр кеч эмеспи? Акыйка туурасында маалымат берсеңиз деген суроосу бар экен. Акыйка деген бул эркек бала төрөлгөндө ошол 2 кой союп 7 күндө, же мүмкүнчүлүк болбосо 14 күндө же 21 күндө ошол 3 жуманын ичинде аткарылуучу сүннөт амал. Аны аткарса ошол жакшы сооп иш болот. Сүннөт аткарылган кыз балага 1 кой союлат. Анан чачын ошол кыркып, таразыга тартып, канча грамм чыкса, ошончо грамм күмүштүн баасына садака кылынат. Садака ошол күнү бериш керекпи? Ооба, ошол күнү. Анан ошол күндөгү күмүштүн баасы чыгарылат. Анан ошол бул каза болуп калгыдай же кылбаса чоң күнөө болгудай амал эмес. Албетте бала чоңоюп калганда эле жана сүннөткө отургузганда же башка бир шылтоо менен ошол балага акыйка тойду берип койсо боло берет, кеч эмес буюрса. Жаңы жылды арак шарапсыз тосса болобу деген суроо экен. Албетте, арак шарапсыз тосот деген эмне түшүнгөн жокмун. Дос туугандардын арасында. Мисалы, эми кичинебизде көрүп эле жүргөнбүз-да. Дасторкон үстүндө вино шампан болот. Ошону эле алып коесуз, урматтуу телекөрүүчү, ошол арак шампанды аласыз, тууган уруңуз, ата энеңиз менен жакшы маанайда отуруп тосса боло берет, Эми бизде баягы кадыр түндү тосуу деген бар го. Кадыр түндү негизи ал деле үйдө ибадат кылуу менен, жеке зикир кылуу менен, Аллахка сыйынуу менен өткөрүү нерсе. Бизде мындай мешиттерге чогулуп, алымдарды тыңдап, ушундай адатка айланып калбадыбы? Эми ошону элестетип кетем да, жаңы жыл тосуу дегенде түнү менен уктабай, ошол 12-нү күтүп, анан тарс-турс болгондо сыртка чыгып, тилек айтып, эми андай эмес. Ошол күнү эгер уйкуңуз келбей, ошол тарс-турстан уйкуңуз бузулуп, ойгонуп чыксаңыз, анда күнөөкөр болбойсуз. Эгер атайын ошону күтүп эме кылсаңыз, негизи мындай шарияттагы жок нерсени аткарган болобуз, андан сооп жок, кыскасы сооп жок. Мисалы, азыр канча адамдар бар, операция кылат элек, 10 миң, 20 миң доллар жетпей атат деп жүргөндөр, же болбосо нанга муктаждар канча, кийимге муктаждар канча. Асан Кайгы деген атабыз жыланды ойлонгон кыштын күнү, байкуш буту жок канча жашап атат. Анан кийин канаттуулар кантип атат, тигилер кантип атат, мынтип атат. Азыр болсо бомждо жүрөт көчөдө, байкуштар үйлөрү жок. Чындап ойлоном, булар байкуштар канча жашап атат, эмне жеп атат депчи. Мусор казып атса биз аны жаман көрөбүз. Биз билбесек анан ошол жактан таап жейт да. Мени өкүндүргөнү башкада, биз эмнеге ушул түнү Кытайдын экономикасына иштешибиз керек да. Ошо тарс-турс дегендер 1 секундта түтөп, абанын бардыгын булгап жок боло турган нерсе, бирок миллиондогон акчалар ошо асманга учуп кетет. Ошондон көрүп бир бечарага жардам коюп кой. Ошол бир пайдалуураак болот да. Анан канча арактар, канча шампандар сатылып атат.
ошолорго деле бир Кыргызстан боюнча санай келсең миллиондогон доллар акча кетет болуш керек бир түндөчү. Ошолорду деле берсек канча оорунун балким шыппасына себеп болмок, канча ачкалар курсагы тоюп калмак, канча кийими жоктор кийимдүү болуп калмак, канча үй жоктор үйлүү болуп калмак деген ушундай бир психологияны алмаштырыш керек да. Жаңы жыл тосу деген балким жаңы жылда өткөн жылга караганда көбүрөөк такыба бололу, ыймандуу бололу, көбүрөөк иштейли, бири бирибизге кайрымдуу бололу деген ниет менен бир аракет кылсак балким алдыга жылат белек. Мага ушул Кытайдын экономикасы иштеген өзү жакпайт, анан арак шарап менен. Анткени бир бардык балекеттин башаты бул аракта. Бул бир эле динде эмес. Мисалы дүйнөнүн мыйзамында деле, мына мамлекеттин мыйзамында деле бирөө бир кылмыш кылса, анан айтып коет го, мен арак ичип алган элем, маселем деп актана турган болсо, ал үчүн керек болсо үстүнө дагы жаза кошулат да. Ошон үчүн ушул нерселерди түшүнсөк жакшы болот эле. Ушинчи кошумчалай кетсек, ушул жанагы жардырыштар боюнчачы, биздин өлкөдө 6 миллион киши бар. Ар бир кишиге 1 сомдук жардыргыч туура келгенде, ошол 12 биз 1 минуттун ичинде 6 миллион сомду ушундай ортого коюп эле күйгүзүп салгандай болобуз да. Ал эми мен кыдырып 1 сомдук мындай жардыргыч таба албайсың да. Азыр Дордой базарга барсаң, ошондой бир үрөңдү учурган бомбага окшогон чоң эмелер турат, 1000 сомдон жогору салюттар бар. Эми ошолордун ар бирин эсептеп чыкканда биз миллиарддан көптү ошол бир күндө күйгүзөбүз. Ал эле эмес, макул малдык чыгым болсун. Бирөөнүн үйүн барып күйгүзөт, бирөөнүн колу жарылып кетет, бирөөнүн мурду жарылып кетет. Өрт чыгып кеткен бар. Статистика боюнча ушул жаңы жыл күнү ушул ооруканаларга эң көп адам кайрылат экен. Ошон үчүн биз мындай өзүбүздүн өлкөм деген мындай киши ошол чыгымдарды ойлош керек. Ушул зарылбы бизге? Андан көрө биз ошол кайрымдуулук кылып бир Кытайдын экономикасын көтөргөнчө бир кошунабыздын бут кийим алып берип койсок муктаж адамга. Ошол канчалык Кудайга жагымдуу нерсе да. Бул боюнча Азиреттердин айткан сөзү бар. Мен үчүн майрам дейт. Күнөө жасабаган күн дейт да. Ошого мен да кошумча алгым келет. Мен үчүн майрам бирөөнүн батасын алган күн. Бирөөгө жакшылык кылган күн, бирөөнүн көңүлүн көтөргөн күн. Ушундай идеология менен же бир өлкөгө пайда келтирген күн, зыянын тийбеген күн, түкүргөндү таштаган күн, ыргытканды таштаган күн, сөгүнгөндү таштаган күн, булардын баары майрам болуш керек да. Адамга бир жаңы нерсе үйрөнгөн күн, жаңы китеп окуган күн, жаңы сүрө жаттаган күн. Адам өзүнө бир анан майрам деген деле ошо бир күн же 2 күн эмес, ар бир момун адам үчүн 365 күн тең майрам болуш керек. Себеби көңүлүн көтөрүшүң керек, бирөөнүн да көңүлүн көтөрүшүң керек, маанайын чөгөрбөшүң керек, бирөөнүн аркасынан жакшы сүйлөшүң керек, жаман сүйлөбөшүң керек, бирөө тууралуу жакшы пикирде болушуң керек, жаман пикирде болбошуң керек, жакшы күмөндө бол, жаман күмөндө бол. Ошолордун бардыгы майрам. Мен үчүн такыр башкача да майрамдын өзүнүн концепциясы, философиясы. Телегөрүүчүлөрдүн суроолоруна кезек берсек, атын өзгөрткөн адамдын никесинде жана жаназасында кайсы аты аталышы керек деген суроо. Атын аталган эми никеде ал кыздын атын атабаса деле, баланын атын атабаса деле, сиз буга турмушка чыктыңызбы, сиз буну кабыл алдыңызбы десе, ошол жерден мен кабыл алдым деп ошол жерден айтса, нике кыйылып кала берет. Атын аташ ошол жерде фарз, важип, сүннөт амал эмес. Ал эми аты өзгөргөн болсо, ошол кийинки өзгөргөн аты менен деле кыйып койсо боло берет. Анан жаназада деле ошондой. Негизи баягы мисалы үчүн Талай деген киши баягы Куран окуп кой деп жазып берсе, анан ал жерден Талгат деп окуп койсо, тийбей калат деген түшүнүк жок да. Алла Таала ошол ким дайындады, кимге багышталып атат, анан Алла Таала билет да, Алла Таала билүүчү. Ошон үчүн бул ниетке жараша болот, аты ал жерде эмес. Албетте эми жанагы жаназа турганда айтканда баланчанын уулу баланча, баланчанын кызы баланча деп айтылат. Ал эми ошол өзгөртүлгөн ат болсо, өзгөртүлгөн ат боюнча айтыла берет. Рахмат. Курсактагы балага кандай дуаларды окуса болот жана уулга кандай ат ылайыктуу? Алдын ала чоң рахмат. Боюнда бар эне кайсыл дуаларды окуган жакшыраак болот? Негизи Сура Ясин эң жакшы. Сура Ясин баягы жоголуп кеткенде, жол табылбай калгандар окусун, ооруп калганда окусун, төрөт кыйын болгондо окусун, ушул жеңил кылуучу жанагы адам жан берип атканда окулат. Кыскасы Сура Ясин бул Курандын жүрөгү. Ошон үчүн Сура Ясин деле кайра окуй бериңиз. Анан эркек балдарга ошол сахабалардын атынан коюңуз. Аллахтын ысмыга Абду деген сөздү кошуп, Абдулла, Абдуррахман, Абдуррахим. Пайгамбарлардын атын коюңуз. Юсуф, Ибрахим, Иса, Муса, Мухаммад, Идрис, мына ушундай аттарды коюңуз. Абу Бакыр, Умар, Усман, Али. Бул исламда жакшы аттар. Өткөнкү көрсөтүүлөрүбүз келген суроолорго кезек бере элеми? Кыргызстанда шиялар жетектеген окуу жай бар экен. Шиялардын Кыргызстанга эмне кереги бар дейт.
Нуржигит мырза, бул суроону сизге берели. Эми ушул бир ким айтып атат, кайсыл окуу жай экен? Окуу жай жазылган эмес. Биринчи тактайлычы. Себеби бир нерсе бар да, баягы жала жаап алган өтө жаман нерсе. Кыргызстанда ушунча окуу жай бар, кайсыл окуу жай айтып атат, далили бар бекен. Баягы бир байбиче айтты, бир эже айтты, бир чоң апа айтты деген маселе дагы бир чоң маселе да. Анан эгерде ошол чын боло турган болсо, азыр мындай заман. Мыйзам боюнча деле аны тутпа дей албайсың. Мен ошон үчүн биздин муфтияттан, биздин чоң алымдардан мындай үмүт кылганым да ошол, тилегим да ошол. Көбүрөөк туура дин ушул, ахли сүнна, биздин сунний багытыбыз мындай, биздин мазхаб мындай деп тууралаак маалыматты эртерээк бериш керек да. Анан эми дин тууралуу кабары жок адам болсо, бирок динге кызыга турган болсо, ким биринчи келип маалымат берсе, ал ылгап отурбайт. Бул саляф, бул шия, бул башка деп отурбайт да. Ошон үчүн кеп тигил мындай экен деп бир жарлык тагып алып туруп аны жаман көргөндө эмес, жек көрүүдөн адам оңолбойт. Исламда бул сүйүү, кенен, айкөлдүк диалог өтө маанилүү. Бирок баягы жөн эле туруп алып туруп бирөөлөргө жала жаап койгондо жаман нерсе да. Кудай ошондон сактасын. Биздин аалымдар түшүндүрүп атат, биздин багытыбыз сунний багыт экендигин, туура багыт экендигин, мазхабыбыз имам Абу Ханифа экендигин. Ушуларды окуй бериңиздер, ушуларды амал кыла бериңиздер. Алар билим бере берсин, математика, психология, физиканы, аны атеисттер деле берип атат, башкалар деле берип атат. Дин жагынан өзүбүздүн муфтиятты уккан эң туура болот. Рахмат. Эми тилек берүүчүнүн суроосуна берели. Кийимдерде жаныбарлардын сүрөттөрү болот. Мисалы, бугулардын ушундай кийимди кийип намаз окуса болобу деген суроосу. Ооба, кийимдерде жаныбарлардын сүрөтү бар болсо макрух болуп калат. Ошондуктан андай кийимди кийбеш керек намазда. Маңдайда туруп калса, жай намазда болсо, портрет илинип турса, ошондо намаз макрух болуп калат деп айтылат. Ошон үчүн андай кийимдерди кийбей, негизи намазга атайын үйдө аялдар, мисалы үчүн мечитке барганда, жума намазга барышат көбүнчө эркектер. Ошондо бир жакшынакай апапак болгон, кичине желбиреген, ушундай бир улуттук оймо чиймеси менен бир атайын намазга деп кийим кылып коюңуз, ошол менен намаз окуган өтө бир талапка жарашак болот. Себеби ушундай жигиттер мына жөргөмүштүн сүрөтү бар, баягы эскалеттин сүрөтү бар, же кыска шортолорду кийип мечитке келишет. Ал негизи биздин салтка дагы туура келбейт. Мусулманчылыкка негизи адам мындай бир мындай жакшы кийимдерди кийиш керек, намазга айрыкча. Өткөнкү көрсөтүүгө келген суроолордун бирин, мени кичинемден орус кемпир караган. Ал адамдын жакындары кайтыш болгондо мени мөрзөгө баралы дешет. Кандай кылсам туура болот деген суроо берген экен. Эми мусулман киши каза болсо, аял киши көмгөндө барбайт. Ал эми жанагы зыярат кылып туруу болот. Ал эми орус кемпир сизди чоңойткон болсо, же кандай суроо болду? Чоңойткон. Кичинемде караган болсо, негизи барышыңыз шарт эмес. Эгер барып койсоңуз деле күнөө эмес, себеби бул биздин мүрзөлөр кээ бирде аралаш эле болуп калат да. Бул жагында мусулмандар койсо, бул жагы мусулман эместер. Ошол жерден өтүп баратканда сиз бата тилек кыласыз дегендей, мусулмандарга арналып. Ошондой. Мен үйлөнө албай жүрөм. Кыздар ата-энең жок экен деп макул болбой жатышат, качышат дейт. Кандай амал кылам? Деген суроосун берген экен. Бул учурда бул жигитке кандай кеп кеңешиңизди берет элеңиз, кандай амал кылсам болот деген суроосун берген экен. Эми атасы, апасы жок деп эгерде турмушка чыкпай отурган болсо, анда пайгамбар алейхисаламдын атасы, апасы болгон эмес. Кеп бул эми ал тагдыр, андай тагдыр ошол чыкпай койгон кызда болбой калат деген да кепилдик жок да. Бул өмүр деген ушундай нерсе да. Бай дейт, бир жуттук, баатыр бир октук деген сөз бар. Өмүрүм бар, башым бар, аман эсенми деп мактанба, ал мындай эле нерсе да. Ошон үчүн эгерде кыздар ушул атасы менен апасы негизги критерий боло турган болсо, бул албетте туура эмес. Ошондой тагдыр сага келбейт деп эч бир кепилдик жок, кесирлик деп коет муну. Анан эми экинчиден, балким башка себеби бардыр. Балким бир өңү жакпашы мүмкүн, балким тили жакпашы мүмкүн, балким адеби жакпашы мүмкүн, башка жактарында карап көрүш керек да. Анан эң жакшысы, балким мында бир жакшылык бар да. Дуа кылганда деле, мисалы үйлөнөрүнүн алдында молдокелерин үйлөнүп жүрбөйбүзбү? Сен жакшы көргөн кыз болсо деле, ушуга үйлөнөйүн деп тилек кылбашың керек экен. Эгерде кайрылуу болсо, бул дүйнөмө акыретиме, иманыма жакшы болсо насип кыл. Эгерде жакшы болбосо, Кудай таала билет, биз билбейбиз да.
андай мен жакшы көрүп турсам да адаштырып кой, ушу мени жактырбай эле кетип калса дагы жакшыраак болот эле деп тилек кылыш керек да. Ошон үчүн эми үйлөнө албай жүргөндө бул ата эне менен байланыштырбаш керек. Кудай алардан да жакшы, имандуу, берекелүү бир жарды туш кылсын. Кудай буйрса баардык жакшылыкка иншалла. Амин, айтканыңыз келсин, урматтуу. Ошол кайсы амалды кылсам болот дегенге кыскача жооп берип коеюн. Ошол Кур'ан Каримде жана Муса алейхиссалам бир дуаны окуган. Анын кыргызча мааниси: "О Алла Таала, мен сенин түшүргөн жакшылыктарыңа муктажмын" деген дуа бар. Ошону биз жеке кайрылсаңыз, ошол дуаны окуңуз буйрса, ошо Муса алейхиссалам ошол дуаны окуп, анан жанагы кызга үйлөнүп, уялчак, имандуу кызга, анын атасына бир кой кошуп берип, ошондой жакшы амал бар. Буйрса сиз камсанабаңыз, өзүңүз ушундай бир намазыңыздан алыс болбоңуз, усулдарат менен жүрүңүз. Ар дайым Кудайдан жакшы үмүт кылыңыз. Үмүтсүз шайтан. Ал эми ата энеси жок болуп калуу, үйлөнө албай калды деген бул туура эмес негизи. Өзүңүздүн мамилеңизге карата ошол кыздар да мамиле кылат, жакшы мамиледе болуңуз. Рахмат. Суроо кара дуба окуттуң аркаңан ээрчи турган кылып коет дегенди кандай деп айтат элеңиз, кайра жандырса болобу? Ушул багыттагы суроолор көп эле келет. Азыр бүгүнкү күндө көз ачыктары деген көбөйүп кетти. Көпчүлүгү барат экен, мисалы. Мына ошол багыттагы суроо экен. Мына ошол окулгандан кийин кандай жандырса болот деген суроо негизи экен. кара дуа деп, ошо могила деп, ардеке деп, ошол көз ачыктар, сыйгандар анын ичинен жанагы көчөдө жүрүп, теспи көтөрүп же бир тумар көтөрүп, ошондой бир бактыңды ачып берем деп карта көтөрүп жүргөндөр айтат. Негизи бул адамдын жанагындай психикасына таасир эте турган сөз. Мен сени көрүп турам, артыңда кара дуа бар. Сени бир аял киши ортого түшкөн, туугандарыңдан эле же коңшуңдан деп ошондой бир айтат. Ар бир эле адамдын аял тууганы бар, аял кошунасы бар, ошондон шек санап калат, анан күмөн болуп калат, анан ойлойт, өмүрүндө ошол аял менен, жакын аялы менен бир келишпестик болуп калган болот, ошону ойлойт, ушул кылган турбайбы дейт. Анан аны эмне кылсам болот деп сурайт да жанагы киши. Мен аны жандырып берем дейт. Мынча акча берсең, мен ошону кайра жандырып берем дейт. Бул ошондой айлакөрлөрдүн амалы, ага ишенбеңиз. Негизи эгер адам дайым дарат кусул менен жүрсө, 5 убакыт намаз окуса, бирөөдү алдабаса, туура жолдо жүрсө, анча мынча садака берип койсо, садака балени кайтарат дейт. Андай нерселер болушу мүмкүн эмес. Ошол амалдарга бекем болуңуз, эртең менен кечинде окула турган дуаларга бекем болуңуз. Алла Таала өзү коргойт. Ал эми чындап сыйкыр деген болот, чындап ошондой бир жаман нерселер көз тийиши мүмкүн. Андайлардан да сактана турган атайын дуалар бар, баталар бар. Албетте билген адамдан, каарылардан, алымдардан сураңыз. Албетте алар дагы монча акча берем десе, ага дагы ишенбей кала бериңиз, себеби ал акча менен бүтө турган нерсе эмес. Чындап күйгөн молдо, чындап эме кылган бир гана Ясин сүрөсүнү, Фатиха сүрөсүнү дем салып коюш керек. Өзүңүздүн амалыңызга жараша болот. Себеби адамдын амалына жараша Алла Таала ошого мамиле кылат. Рахмат. Ипотекага арзан пайызда квартира же үй курулушка алса болобу дейт. Ошол эле суроо менде бар экен өткөнкү көрсөтүүлөрдөн. Мамлекет жеңилдетилген шартта ипотекага үй берип жатат. Ошол үйлөрдү алуу исламга туура келеби деген суроо экен. Буга сиз кандай дейсиз? Ислам жагын алым турганда Эми кошумча пайыз кошулса жана процент болуп калса болбойт. Албетте бир гана мудараба деген бир система бар исламда. Ошол исламий банк болуш керек. Банктын түзүлүүсү, ошол бардыгы адал акча менен, ал жерге бир тыйын дагы арам акча кошулган эмес болуш керек. Ошол жерге барып, ал договор түзөт. Анан исламий банктын бир өкүлү барып туруп, ошол сатуучу менен ошол кардарды кезиктирип туруп, анан мисалга бул банктын ээси акчасын төлөп жана сатуучуга, мисалы үчүн $40,000 мен колуңа ал, мен сенден сатып алдым деп алып туруп, анан берки сатып алуучу кишиге айтат: көзүң алдында мен $40,000 сатып алдым, банк сатып алды. Эми сизге биз карызга беребиз. Сиздин шартыңызга жараша 1 жылда төлөп берсеңиз, биз үстүгө $5,000 кошуп беребиз. Бул алып туруп сизге насыя сатып атабыз деп $45,000 беркиге договор кылып ошого сатылат. Анан берки алуучу киши ошол белгиленген мөөнөттүн ичинде $45,000 банкка төгүп берет. Бул ошол бир каражатты сатып алып туруп беркиге кошуп сатуу болуп эсептелет да, ушундай дурус. Ал эми жанагындай процент пайыз бул исламда арам болот. Мына мисалы эгерде башка балекет чакырчу сапаттар бар да, ошолордун бирөөсү бул жалган айтуу.
азыр мен көп байкап атам, ушул ипотекага үй алат элем деп туруп, анан алар сурайт да банк, кирешең каяктан деп. Ошондо баягы жалган справка топтогондорду көрүп атабыз да, биякта малым бар эле, биякта бизнесим бар эле, тиякта бул ушуну саткан атат элем, анан кийин биякта иштеп атат деген бир таанышына справка алып келе коет. Ошол жалган айтпаса да, анткени береке деген бир нерсе бар. Акча көп болушу мүмкүн, бирок береке жок болсо адамга жукпайт да. Ушул жалгандан улам көп береке кетип калып атат. Баягы соттошуп жүргөндөр, төлөй албай калгандар, банкрот болгондор ошондон болуп атат. Кудай бетин ары кылсын, ушуну берскетим келип атат. Ошол процент алган негизи жеңил нерсе да. Бир күндө эле чоң акчага эгедер болуп калат да. Аны адам алып туруп, аны тойго иштетип коет, же бир унаа алып алат. Ошол максатка иштетпейт дагы, анан чоң чыгымга учурайт дагы, жанагыга карыздар болуп калат да. Ошол бир адамдын укугу тепселенип калат. Ошон үчүн мындай бир зыяндарын аябай эске алып, шарият бул нерсени арам кылган. Рахмат. Жаңы жыл арчасынын астында сүрөткө түшүүгө болобу? Жаңы жыл майрамынан башка эле дейт, бөлөк эле дейт. Жаңы жыл арчасынын жанында сүрөткө түшүшсө болобу деген суроосун берген экен. Негизи жөн эле сүрөткө түшө берген да жакшы эмес негизи шариятта. Айрыкча эми ал жаңы жылдын арчасы болуп атса, ошол жерге барып сыймыктанып түшкөн ачык түз шарият боюнча жакшы эмес, туура эмес. Анан негизи азыр сүрөткө түшүү аябай бир актуалдуу маселе болуп калды. Ажыга барса деле Кабага артын кылып алып туруп, ошого селфи кылып атпайбы, ал жерге селфи кылган эмес, Кабаны карап намаз окуганы барабыз дегендей. Ушул сөздөн байкасаңыз болот, негизи мен ошол ажыга барып деле ошол Кабаны карап сүрөткө түшкөнгө негизи жакшы карабайм, ошол жерде ибадат кылыш керек дегендей. Ал эми жаңы жыл бул бөлөк маселе. Биздин чоң энелердин бүт өмүрүндө бир ашып барса 5-6 эле сүрөтү бар да. Бирөө 50 жашында, бирөө 60 жашында, бирөө бир 90 жашында, анан жашыраак кезинде бир сүрөтү. Азыр эми кыздар турганда эле, ойгонгондо эле селфи кылып турушат, жатарда селфи кылат. Күнүгө бир кыздардын 10-20 сүрөтүн көрөсүң да, Facebook'tan, Instagram'dan, башка жактан. Эми кыларга башка иши жокпу, мен ушуну түшүнбөй атам. Бул бир. Экинчиден, бул дин маселеси эмес. Мына Курманжин аткан эмес, кыргыздын эле аялы кандай уяттуу, кандай ыймандуу болгон. Эки эле сүрөт бар экен, экөөнү тең объективди караган эмес да, ошончолук ыймандуу болгон. Мындай көзүн тик караган эмес. Азыр болсо оозун чоймойтуп чыгып атат. Ушундай башкача түшөт. Жанагындай видеолор болчу, кадимкидей эле өбүп аткандай болупчу. Анан түшүнө албайсың да ошону. Муну дагы айтып коюшат экен баягы англисче duck face деп. Duck face деген эмне дегенде өрдөк тумшук деген эле сөз экен. Ошон үчүн бул адеп жагында көбүрөөк берилип турса го дейм. Анан эми кайда түшсө дагы иши кылып өтө көп кыла берген бул берекени кетирип коет да. Адамдын көзү деген бар. Мына түкүнчө сулуу кыз болуп тур деген сөзгө деле көп кызыга бербесин. Анткени көз деген бар нерсе, туурабы? Мына имамыбыз бул жерде отурат. Эгерде дейт ушу өлгөндөрдүн 80% тирилип келип, биз көздөн өлдүк десе ишенгиле деп бир алым айтты да. Ошон үчүн кыздар мындай боюн жашырып жүрсө өздөрүнө эле жакшы, өңүнө жакшы, ден соолугуна жакшы, багына жакшы, келечегине, абийирине, ыйманына жакшы. Демек, ошол сиздер айткан соц барактарда ушул 1 жашка чыга элек көп бөбөктөрдүн да сүрөттөрүн коет. Анда урматтуу энелер, бүгүндөн баштап дароо алганга аракет кылыңыздар. Кийинки суроо. 16 жаштагы бала жалгыз дааватка чыкса болобу деген суроосун берген экен. Негизи бизде жоо бар, ошо 18 жаштан жогорулар чыксын деп, окуучулар ошо каникулда чыксын деген жоо бар. Ошо жоого баш ийгенибиз жакшы, себеби мамлекеттик тартипчилдикти сакташыбыз керек. 12 жаштагы, 16 жаштагы бала чыгып, анан бир адепсиздик кылып койсо, же ата-эне башка бир агымга ошондой болуп калышы мүмкүн деп, ошондой жоолор бар. Кара зире майы 99 ооруга шыпа дешет. Түрлөрү көп болуп кетти. Тазасын кантип билебиз деген суроосун берген экен. Эми анын шифа экенинде ошол хадис бар. Жанагы качество, тазалык боюнча мен сизге айтар элем. Ошол кадимки эле Ош базардан кара зиреден сатып алыңыз, 2 килограмм. Анан ошо май чыгарган атайын аппаратка салдырып, ошонун майын сызгырып алыңыз. Бул сизге таптаза 100% натурал кара зире май болот. Сөзсүз эле Египеттен, Пакистандан, тияк бияктан келген эмес, өзүбүздөн деле алсак болот, себеби биздин климатта бышкан дан дагы өтө жакшы деп айтат. Ажеке, мен бирдекени айткым келет да, баягы даават боюнча айтып калбадыбы? Бизде дааватчылардын көпчүлүгү мындай кийимин асылат, өң келбетин асылат, анан мындай сабатсыздыгын асылат да. Ушул жагына бир айтып кетсеңиздер, мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин деле аманаты ошода. Дин менен илимди бириктириш керек. Дин менен илим бириккен заманда ислам дүйнөсү алдыга кеткен. Аль-Бируни, Аль-Харизм, Ибн Сина, Ибн Халдун, Аль-Фараби, Улукбек дегендер ошондой чыккан. Алардын доорунда Европа бизде медицинаны үйрөнгөн, астрономияны,
физиканы, математиканы бизден үйрөнгөндө азыркыга чейин пайдаланат экен ошолордун трактаттарынчы. Анан өткөндө ушул Индия тараптан келиштир, Америкадан келиштир ушул дааватка. Карасаң университетте сабак берген, илимдин докторлору, сүйлөгөндөр да такыр башкача, формулалар менен, далилдер менен. Өзү ар кандай илимди казып отурсаң, түбүнөн жараткандын кудуретин табасың да. Ушул жагынан да көбүрөөк бир багыт берсеңиздер жакшы болот эле. Анткени биз баягы илимди чанып, жалаң эле ушул дин менен, зикир менен алыс кетебиз деген биздин динибиз да буга жол бербейт. Биздин динибиз илим билимге аябай приоритеттүү маани берет. Ушуну дагы айтсак жакшы болот эле. Туура сиз айткандай ошол биз атайын ошондой бир жерлерде атайын ошол даватка чыгам дегендерге же бир айылда имам жок болуп калып имам болом деген жаштарга биз атайын курстарды, семинарларды уюштурганбыз. Өзүбүз уюштурган имам фондунда да биз ошол Кыргызстанды кезип 2500 имамга сабак бергенге жетиштик. Мына ушундай бир ойлоп таап ошонун баарыны билим деңгээлин көтөрүү үчүн жанагындай семинарларды уюштуруш керек. Албетте сиздин айтканыңыз туура. Эко исламик банктан шарият менен акча алса болот экенин айтып жатышат. Үстөк пул бар экен, исламда үстөк пул барбы? Кыска жооп берели, убакыт соңуна чыгып бара жатат. Көбүрөөк жана мен айткандай мудараба деген системада айтып атасыз. Эми эко исламик банк боюнча мен унча калбайм, ал жөнүндө маалыматым жок. Бирок исламий өлкөлөрдө атайын ошондой халал, адал, исламий тартип менен берген банктар бар. Араб өлкөлөрүндө жана башка. Ошол жерде жана мен айткандай тартип менен берет. Аны үстөк деп түшүнбөш керек. Ошол сиз эмнени алууну кааласаңыз, банк алып барып сизге арзан сатып алат дагы сизге кымбатка сатат. Ошол кошумчасын сиз банкка төлөп берген болосуз. Биз бир жума мурун үйлөндүк. Никеде толук шарттар суралган жок. Баланчанын баласы баланчанын кызына макул суңгу деп гана айтылды. Нике жарайбы деген суроосун берген экен. Баланчанын баласы деп ошол жерде атын сурайт да. Болбеке деген ошол ата энеңдин атаңыздын аты баланча эмес да, атаңыздын аты Менимче бул суроодо ата энесинин атын жашырып жазган жок дагы, баланчанын баласы баланчанын кызына макул суңгу деп гана айтылды деген нерседе жазылган. Тергесе деле негизи нике өтө бир жеңил кыйылып калат. Мисалга бир кыз менен бир бала баратып туруп эле, анан бир жактан эки досуна жолугуп калды да. Анан бала айтты, мен мына кызды алдым деди. Кыз айтты, мен буга турмушка чыктым деди. Мына ушул эки сөз менен гана нике байланып кала берет. Мен баланчынын баласы, баланчы менен бул кыз баланы кайнатам аты мындай деп айтпаса делечи. Мен турмушка чыктым, мен алдым деп койсо деле нике кыйылып кала берет. Анан толук шарттары боюнча ошол кутпасы окулуп, ашкере кылып, туугандар менен жанагындай шарттарын түшүндүрүп, усулдары, талак маселелерин айтуу ушундай зарыл болуп калат. Мен атымды азан айтып өзгөрткөм, бирок ал атымды эч ким тааныбайт. Мен өлгөндө жаназамда кайсы атым аталат, керес кылышым керекпи деген суроо. Жанагы сиз жооп берген суроого жакын суроо. Негизи мен ушуну кичинекейинен айтып кетейин. Адамдын баягы төрөлгөн балага ат коет го. Ошо ат коюу менен азан айтуудун эч кандай бири-бирине байланышы жок. Азан эмне максатта айтылат? Ошол бала төрөлгөндө ошол дүйнөнүн үндөрдөн, ар кандай сүйлөмдөр, ар кандай сөздөрдөн эң биринчи Аллах деген сөздү уксун деп, ошол биздин ата бабаларыбыз ошол боз үйдө төрөлгөнүбүздө, ошол боз үйдүн сыртынан чоң аталар баланын үнүн угар менен дароо азан айтышкан. Мындайча айтканда баланын кулагына биринчи Кудай деген сөз кирсин деген маани. Ал эми ат коюу бул жанагы жакшы ат коюп коюу бул кайсы күндө болсо деле боло берет. Анан сиз ошол атыңыз айтылган болсо, өзгөртүлгөн болсо, ошону бирөөгө айтып коюңуз, менин атым мындай деп өзгөртү деп. Ал эми эски атыңыз менен болсо деле жаназаңызда айтыла берет. Себеби Алла Таала адам тирүү кезинде деле, өлгөн кезинде деле баарыбызды тааныйт. Сизге жаназа окулуп аткандан кийин сизден башка жака жаназаңыз кетип калбайт буюрса, Кудай Таала сизге ошол камсын чегип атасыз. Ошол жакшы ат коюлган болсо, жакшы ат менен аталууну адат кылыңыз, адамдарга айтыңыз, жакшы атыңыз менен атасын. Негизи эле атты качан өзгөртүү керек болуп калат? Качан адамга бир күнөө, мисалы үчүн зөөкүр деген же бир ууру деген бир күнөөгө тиешелүү сөз адамга аталып калган болсо, ошону жакшы атка өзгөртүп койсо болот. Ал эми бакыт, кубаныч, ынтымак, тилек деген кыргызча мааниси туура аттарды өзгөртүштүн зарылчылыгы жок. Жолдошум менен жашабай калганыбызга 1,5 жыл болду. Талак алынган эмес, бирок закон түрдө ажырашканбыз. Эмне болот? Кеңеш айтып коюңуздарчы, рахмат. Жолдошум менен жашабай калганымга 1,5 жыл болду. Талак алынган эмес. Бирок талак негизи расмий баягы шариатта кыйылган нике бузулуу үчүн талак айтылуусу шарт.
талак айтса анан нике бузулат. Ал эми ошол жолдошуңуз ошол нике кагазды жанагы ЗАГС кагазды бузуп атканда ошол кол коюп бергенде ошол ниети эгер талак бердим деп ниет кылып туруп кол койгон болсо анда бир талак түшүп калат дагы нике бузулуп кала берет. Бир тууганы өткөндө сакал койсо болобу же жокпу деген суроосун берген экен. Ошол сакал маселесинде да бизге суроолор көп келет. Бир тууганы өткөндө сакал койсо болобу же жокпу? Дагы бир кээерки суроолор келет көбүнчө. Атасы өлбөй туруп сакал койсо болобу деген да суроолор келет. Сакалды шариятта сакалды коюш сүннөт амал. Ал эми дин алымдарына, ушундай бир муфтийлерге, казыларга сакал коюу важип деп да айтылат. Себеби адамды көрүп эле ким экенин байкайсың. Ошол мусулман экенине ошол айгинелеп турган бир сүннөт амал. Ал эми сакал коюуда бир дагы шарт жок. Ушундай жашында койсун, атасынан мурда койсун, же кийин койсун, же бирөөсү өтсө койсун, андай шарт жок. Сакал коюла бере турган нерсе. Ал атаны күтүп, же бирөөнүн жакынынын өлүмүн күтүп, андай эмес. Сакал Алланын табияты бул ошондой жараткандан кийин ошол нерсе өз ордунда өсө берген жакшы. Ассаламу алейкум. Мамлекеттик жумушта иштегендерди жаңы жылдык корпоративге каалайсыңбы, каалабайсыңбы? Айлыгыңдан кармап калат, мажбурлап. Бир аз насаат айтып коюңуздарчы, сураныч деген суроосун берген экен. Бул баягы укуктук сабатсыздыкта мен байкап отурам. Бизде мындай экен да, же динди үйрөнөт экен, же мамлекеттин мыйзамын окуйт экен. Экөөнү тең окуш керек. Анткени биз мамлекетте жашап атабыз. Мамлекеттин өзүнүн мыйзамы бар. Мамлекетте Кудайдын берген бир чоң бактысы. Ушул мамлекет, Кыргызстан деген мамлекет, өзүнүн конституциясы, өзүнүн мыйзамы менен дин эркиндигин насип кылып атат, берип атат. Ошого шүгүрдешибиз керек. Кыргызстандагыдай дин эркиндиги дүйнөдө бир да жерде жок. Айтайын дегеним, укуктук жактан адам сабатсыз болсо, ошентип оозундагысын жедирип жүрө берет. Ал сенин айлыгың. Катышпасаң өзүңдүн эркиң, эч ким сени мажбурлагаш керек. Анан катышпасаң дагы сенин акчаңдан кармап алабыз дегенге эч кимдин акысы жок. Бул сенин акыңа киргендик, укугуңду бузгандык. Мамлекет кызматкерлер элдин укугун коргош керек. Анан өзүнүн укугун коргой албай атса, ошентип оозундагы жемин жедирип атса, каякта мамлекет кызматкер. Мен деле мамлекет кызматта иштедим. Эгерде катышпайм десем, мен эч ким мажбурлаган эмес. Махырды сөзсүз алуу керекпи деген суроо экен. Ооба, махырды бул никенин шарты, махыр бериш керек. Ошо пайгамбардын доорунда эң аз махыр деп 10 ошол динар алтын тыйындар эсептелчү экен. Ошол анын граммы белгилүү. Ал эми анын сомго жараша ошол кымбаттаганда, алтын кымбаттаганда махырдын эң аз көлөмү кымбаттап турат. Азыркы күндө адашпасам 3-4 жыл мурда ошол 5000-6000 деп эсептелди. Андан бери эгер алтын кымбаттаган болсо, анын дагы баасы көтөрүлөт. Себеби махырдын эң азыны чектеп коебуз, алтындын баасы чыгып туруп, андан ылдый болсо махырга жүрбөй калат, андан жогору болсо канча болсо дагы келишимге жараша, шартка жараша, кудалардын жанагы келишимге, капчыкка жараша бериле берет. Бирок өтө кымбат кылып эркектерди көйгөйгө салбаш керек. Ушул кийинки суроону кабыл алалы. Дуа кылганда алаканды кандай абалда көтөрүш керек, көрсөтүп берсеңиздер, ошолду андан кийин бир жакшы дуа айтыңыз, андан кийин көрсөтүүбүздү. Дуа кылганда ушундай эле колду көтөрүш керек. Атайын моундай суу туткандай, же болбосо колтуктар ачылып турсун, же болбосо мындай кылып койсун деген эмес. Ошол өзүңүздүн абалыңызга кандай сизге ыңгайлуу болсо ошондой дуа кыла бериңиз. Алла таала кабыл кылсын дуаңызды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу биздин коноктор, ушул бүгүнкү жума күнү телекөрүүчүлөрдүн суроолоруна жооп берип, аз да болсо кеңешиңиздерди бергениңиздер үчүн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиздерден да Аллах ыраазы болсун. Ал эми телекөрүүчүлөргө, урматтуу телекөрүүчүлөр, жаңы жылда салют атабызбы, же шампан ичебизби, вино ичебизби, Аяз ата чакырабызбы? Мына ушул бүгүнкү көрсөтүүдө айтылган толгон токой суроолорго баш оорутуунун кажети жок. Жакшы бир дасторкондо ата энең, бир туугандарың менен ушул 2017 жылы мен кандай иштерди аткардым, мамлекет үчүн, өзүм үй бүлөм үчүн, балдарыма кандай тарбия бердим, кимге кандай жардам бердим деген суроолордун тегерегинде ой жүгүртөлү. Ушуну менен көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Дайыма ата энебиз аман эсен болсун, мамлекетибиз өнүп өссүн. Кийинки эфирден жолугушканга чейин аман болуңуздар.